Арабтарды туурап кийинип деген боюнча мен да көпкө ойлондум. Чын эле. Кыргыздын кийимдерин кийбейби? Арабтарды туурап атабызбы деп мен да карадым да. Анан карасам, биз арабтарды туурабайт экенбиз. Чындыгында биз ата бабаларыбыздын эле кийимин кийет экенбиз, алардын сакалын коет экенбиз. Болгону биздин азыркы заманбап демократ эжекелерибиз аны унутуп алган окшойт да, көрбөйт экен. Мисалы үчүн, мен кыргыздын эле кийимин кийбейсиңерби, кыргыздай эле жүрбөйсүңөрбү десем, үстүндө бир кыргыздын жиби жок. Муну кытайдыкы, мунуку европаныкы. Биз европалашып кеттик деп айтпай атабыз го. Тилибиз орустуку, орусташып кеттик дебейбиз го. Эми кыздарыбыз жолук салынып калса эле, арапташып кеттик дейбизби? Арапташмактан инопланетян болуп кетсек дагы, ден соолугу чың болсо, бузулбай жүрсө, эмнеге албашыбыз керек аны? Арапташтык десек эле биз ардана беребизби? Эмнеге биз арданбайбыз? Эй, мынау голубойлордун мекени болгон Американын кийимин кийип жүрөбүз дегенге эмнеге арданбайбыз? Эмнеге биз атасына эрге тийген кыздардын мамлекетинин кийимин кийип жүрөбүз деп арданбайбыз? Кана, үстүңүздө бир кыргыздын кийими жок. Анан кыргызча эле кийинбейсиңерби десеңер, мен айтам: биринчи кийинбейсиңерби, элечекти оробойсуңарбы, салбайсыңарбы?